Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Урматтуу саяпкерлер, катталуучулар, амансыздарбы? Мынакей, бүгүн Жалал Абадтабыз, туугандар. Ушул жерден ушул өспүрүм сатууга чыгат экен, туугандар. Азыр ушул өспүрүмдүн толук маалыматын ээсинен алып берейин. Ассалому алейкум, ака. Ээси маалыматын ким берет? Өзү берип барат, ака. Өзү бере берет. Аттын жашы боюнча айтайлычы, өспүрүм дедиңер. Жашы бышты. Жашы бышты, 3 жаш болуп калат, анан Бою 1.60ка чамалап калса керек. Бою 1.60ка чамалап калат. Мен атты айландырып көрсөтөйүн, анан аттын жылоолорун нарактан берактан баскандарын көрсөтөйлү. Линиясы кандай? Линиясы мен бизде Стратегия. алганбыз. Алгансыңар, а? Анан Силерге каяктан келген негизи? Энеси Карабайыр, атасы Коша депти, ушундай деп неме кылган да. Толук маалыматыбыз жок эми аттын энесине. Боюн канча дедик? Бою 1.60ка тартып ала берет да. Бою 1.60ка тартып ала берет, а, 60 плюс. Мынакей, атты айландырып тартайын дагы, кичине ары бери жылоолоп коеюн бирек. Жаныбар, бою 1.60, 3 жаш экен, туугандар. Жашын, боюн айттык, туугандар. Эгер биз ала албай калган маалыматтар болсо, ээсинин телефон номери экранда болот. Ээси менен байланышып, сүйлөшүп алсаңыздар болот. Мынакей, жылкысы бар адам дагы алып, тарбия кылып, булакка чабып, айгыр койсо болот экен. Сөөк баштуу, жакшы экен. Эми минилип атат да бул. Эми эле минилип атат, а? Тарбия, кудай кааласа, Көргөн. келечек алдында экен, а? Жакшы адамдардын колуна берсек. Наркы бетин кичине сай коюп туруп, берки бетинде жок экен азыр. Ол кичине катуураак нары бере болушунча көрсөтөйлүчү жылоосун, кичине кагып кагып жылоолорун. Көптөн бери минилбей туруп калыптыр, а? Эми кичине жеңилдеп калат, бир жума бастырып, анан чыгарыш керек да негизи өзү. Мынакей, туугандар, адрес каерде болуп атат? Ынтымакта. Ынтымакта болот, а? Мынакей, аттын турушу уш экен, туугандар. Кимди бирөөгө жагып, соодалашып. Эми баасын айтып койбойсузбу, ака? Басы 250. Баасы 250 000 сом, а? Бою 1.60, жашы 3 жаш, туугандар. Мынакей, аттын турушу жакын эле багуудан чыгыптыр, а? Ооба. Ат оорулашып калыптыр бир аз. Мына, туяктары Эле турган да. Туяктары таза, а? Таза, колу буту таза. Колу буту таза. Сразу ден соолук же ичине жооп бересиңер, болду, а? Жооп беребиз. Мынакей, калганы эми, ооба, калганы алган адамдан эми, биягын тарбия кылып алыш. Майли, ассалам алейкум, соодаңарды берсин.